Талак айтканда Кудайдын аршы титирейт. Бул жаман нерсе, бул оңой сөз эмес. Бир тууганым, оюңа келди үчүн сүйлөй бересиңби? Эмне деген сөз болду бул? Дагы бир угарманыбыз бар. Угарман, кулак сизде. Алло, ассалам алейкум. Алейкум ассалам рахматуллах баракату. Таксыр, мен сизге суроо берейин дедим эле. Айтыңыз. Ол талак боюнча. Мен келинчегиме үч талак берип койгом да, ушул үстүндөчү. Андан кийин Ошто бир молдолор менен сүйлөшүп, кайра никемди жаңылаттым эле да. Андан кийин дагы кечээкиде дагы бир эки талак берип алып, анан кайра кечээ барып, мурунку үчөөнү айтпай эле, кечээки экөөнү айтып, кайра башынан эме никемди жаңылатып алдым да. Ошол эми биздин жашообуз кандай болот? Таза эле болобу же арамбы? Мен кайдан билейин эми? Сен оозуң талакты айтпасаң тура албайсыңбы сен? Эми ачуулук үстүндө кетип калып атат да. Ачууң болуп, алам деп бере турган болуп, билбейм, сага эчтеке да айта албайм азыр. Сен биздин радио жарылып кетет деп коркуп атам да. Сен талак деген сөздү кайра кайра айтып атканыңан сен кесепеттүү адам окшойсуң, сенин бир балең бизге жугат деп коркуп атам мен. Радио жарылып кетет деп коркуп атам. А сенденчи, карачы, зериккенде кайра айта турган болуп атасың. Сага мен туура жооп бериш үчүн сен ошол аялың менен жетелешип, мага келишиң керек. Анан астында олтурсаң, ошол жерден угуп, анан айтып берем, болуп атат же жок деп. Ошондо куран окуп, зикир окуп, өзүбүз сактанып атып, андан кийин сүйлөшүң. Болбосо сага түшкөн бале мага түшкү деп корком менчи. Талак айтканда Кудайдын аршы титирейт. Бул жаман нерсе, бул оңой сөз эмес. Бир тууганым, оюңа келди үчүн сүйлөй бересиңби? Эмне деген сөз болду бул? Ошону жетелешип кел, ошондо айтып берейин. Телефондо бүтпөй турган маселе. Кайсы жерге барсам болот? Мен Бишкек шаарында турам, город Бишкек дегенде. Келинчегимди кандай алып барам сизге? Кайсы жерге жолугам? Ошо Бишкекке келип, анан мени сурайсың, Чубак ажы каякта деп. Алматинка, Горький дегенде менин дарегим бар, ошол жака келесиң. Анан ошол жерден анан силерди сурап көрөм мен. Анан же болот, же болбойт деп айтып берем. Анан бул жерден айтышым кыйыныраак го. Эртең ал жака сабак өтөсүз, келсе, ошонго өтсөм болобу? Эртең жок, эртең сабак өткөндө келсең болбойт. Сен бизден убакыт алышың керек. Сен дүйшөмбү, бейшемби күндө, дүйшөмбү күнү, понедельниктен келсең, саат 2ге, 2:30га келсең болот, понедельник күнү. 2:30га макул. Ошентип чогуу келгиле, даарат алып, бети башыңды жууп кел. Дагы бир угарманыбыз бар. Угарман, кулак сизде. Азыр калп айта баштады. Анан менин оюм, быйыл жана ажыга бир күндө аракет кылып көрсөм, 45 күн жакшы адамдар менен жанагынтип жүрүп кетсем оңолот деп ойлоп, анан мен көрсө 6-мартка чейин акча чогуш турбайбы, ошого үлгүрбөй калдым да. Анан кандай кылып, жок, мурда ичип эле жүрсө, азыр калп кылып, калп айтып, калпы көбөйүп, үйдө балдар чоңоюп калды, чыр да көбөйдү да. Бирок кандай кылсам болот? Ажыга үлгүрбөй. Мындай кылбайсызбы? Сиз ажы деген 2600 доллар, ал көп. Сиз бир 60 доллар менен эле даватка чыгарып эле 40 күнгө бир. Ошо чыгара албай атат, алым келбей атат. Мен акчам бар, кудайга шүгүр, иштейм, бирок алым келбей атат. Ажыга кантип жөнөтөт элең анда? Ажыга кантип жөнөтмөксүз? Жок, ошо тыйыным бар дейм. Жок, эми ошо ажыга деле тыйын болсо эле кете бербейт. Анда ошо тыйын менен жөнөттүң даватка деле, кайда айырмасы бар сизге? Ошо болбой атпайбы, алдап эптеп, ата энеси «Барып кел, менин мечтам болчу» деп атасы айтты.